Кайтсерфинг бойынша дүйнө чемпиону британиялык Арон Хедло бул иредде жеңүүчү болду. Шамал падышасы деген аталыштагы сынакта Арон өзгөчө техникалык көрүнүштөрдү чагылдырып бере алды. Мелдеш Түштүк Африканын Кейптаун шаарында өттү. Оюнду катты соккон шамал көркүнө чыгарды. Спортчулардын өнөрүн көрүүгө 13 000 адам чогулган. Катуу шамалдын күчү аябай жардам берди. Андан ар дайымкыдан бийигирээк көтөрүлүүгө шарт түзүлдү десем болот. Бир аз коркунучтуу болду, бирок акыры жеңиш менен аяктады. Ал эми экинчи орунду америкалык Джесс Ричман багындырды. Үчүнчүгө болсо Нидерландыдан келген Кевин Лангер жетишти. Кайтсерфинг чакан парашют менен адамдын башкаруусунда аба мекиндигине учуучу спорттун бир түрү. Анда шамалдын күчү менен учкандыктан бир топ кыйындыктар да жаралбай койбойт. Арон спорттун бул түрү боюнча биринчи ирет 14 жашында дүйнө чемпиону болгон.